Аркадан дуба кылалы. Ушу аркадан дуба кылып коюш кыйынбы? Кечээ мен отуруп алып эстегендердин баарына дуба кылдым. Бирок бирөө сага дуба кылыш үчүн сен дагы себеп болуп кой. Менин атым түкүнчө, досум дуба кылып тур мага депчи. Мен Кабада окуяны айтып берейин. Же Муздалифада экен, же Арафатта. Арафатта эртеден кечке турасың дуба кылып. Ажыга баргандар кол көтөргүлөчү, умрага баргандар. Азырынча жок экен, Кудай баарыңарды алып барып келсин. Ажыда, Арафатта ушу дуба кыла берип, дуба кыла берип, дубаң да түгөнүп калат, ишенесиңер ошого. Себеби убакыт кеңири да. Баардыгын эстейсиң. Анан менин бир досум кетип аткан. Кетип атканда жакшы көргөн досум, тамашалап эле айта бердим да, дуба кылганды унутпа, макулбу? Өө, Кадырбеков Нуржигит. Улам эле Нуржигит Кадырбеков. Түшүп баратканда дагы эстеп калдымбы? Кадырбеков Нуржигит, Нуржигит Кадырбеков. Айтып атпайбы дейт, Арафатта турам дейт. Ушу дубаларым түгөнүп калгандан кийин эле Кадырбеков Нуржигит деп кулагыма жаңырай берди дейт. Сага дуба кылып коеюн, кайра эле Нуржигит Кадырбеков дейт. Баягы элесиң, бияктагы элесиң, бияктагы элесиң. Досум, сага аябай көп дуба кылдым деп. Ошондон көп өтпөй мен да ажыга баргам. Ошон үчүн силер дагы себеп болгула. Мага дуба кылып кой, мага дуба кылып кой. Мунун эмнеси жаман? Бул жүрөктөрдү бириктире турган нерсе, дуба деген. Дуба менен ынтымак таркайт. Дуба менен жакшылык таркайт. Бата менен нур таркайт. Бата алыш керек. Көбүрөөк бата алгыла. Бирок эң жакшысы дуба сурабай эле дуба алып коюш. Кантип жүрөгүн жылыт, кызматын кыл. Керегине жарап кой. Капа болуп турганда көңүлүн көтөрүп кой. Чындап, акыркы жолу ким Нобель сыйлыгын алды физика боюнча билбейсиң. Спринт боюнча рекорд койгон ким билбейсиң. Олимпиаданын эң легендардуу жеңүүчүсү, чемпиону кайсыл всех времен и народов ким билбейсиң. Бирок капа болуп турганда көңүлүн көтөргөн киши эсиңде калабы? Ооруп атканда барып койгон киши эсиңде калабы? Бирөө айтат, ооруп атам дейт. Анан кандайсың, жакшысыңбы, жакшы деп айтат экенсиң дейт. Анан ушу барайын дедим эле десе, жок, келбей эле кой деп айтат экенсиң дейт. Бирок буягында келсе экен деп турат экенсиң дейт. Анан кээ бирлери болбой келип алса дейт, ушунчалык жүрөгүң жылыйт экен дейт. Мындай тим эле учуп кетким келет дейт да, ошол берген батасы. А кээ бирлери жок, келбей эле кой десе, неме, а мейли мында, макул анда чыкканда жолугабыз десе, ой деп калат экенсиң ичинен. Ошон үчүн мен ооруп атканда эмне келген жоксуң деп Алла Таала сурайт дейт го. Анан сен Алла Тааласың ооруйт белең десе, түкүнчү ооруп атканда барган жоксуң го деп сурайт экен деп. Ошон үчүн салам айтканда жооп бер дейт, туурабы? Эми буяк силердики. Салам айтканда жооп бер. Чүчкүрсө, бирче айтканда ак чүч деп кой, анан калганын билесиңер өзүңөр, туурабы? Дагы эмне дейт? Ооруп калса кабар ал дейт. Көзү өтүп кетсе жаназасына бар. Дагы бирөөсү кандай? Чакырган жерден калба дейт, өзүң басып барба дейт.